Саламатсыздарбы, урматтуу ага эжекелер! Жылалдын №8 орто мектебинин 11-классынын окуучулары, бүтүрүүчүлөр, ата энелер, эже сиңдилер! Мектептин босогосун аттап жаңы келген элем кечээ эле мен дагы. Билинбестен жылдар өтүп арадан, бүгүн мынтип ойлуу турам таң калып. Билимдин ачып эшигин, билсемчи баарын дечүмүн. 11 жыл окуп мектепте, кош эми, мектеп дечү күн. Бүгүнкү онлайн акыркы коңгуроо салтанаттуу аземин ачык деп жарыялоого уруксат этиңиздер. Кыргыз Республикасынын гимни ырдалсын. Бүгүнкү салтанаттуу кечебизди ачуу үчүн Жылалды орто мектебинин директору Эшенкулова Улкан Бөлөкбаевнага сөз берилет. Саламатсыңарбы, кымбаттуу ага эжекелер, окуучулар, ата энелер! Быйылкы жыл өзгөчө жылдардан болду. Апрель айынан баштап биз дистанттык формада окуй баштадык. Мынакей, көз ирмемдей окуу жылда аяктап калды. Мен бүгүн биздин бүтүрүүчүлөргө кайрылып кетейин дедим эле. Кымбаттуу балдарым, мамлекеттин келечеги силерсиңер. Турмуш жолу сыдыргыга салгандай түз болбойт. Турмуштун утурумдук кыйынчылыктарына моюн сунбагыла. Көздөгөн максаттарыңар үчүн тынымсыз, талыкпай күрөшкүлө. Ар дайым алдыга, жакшылыктарды карай, билимге, жаратмандыкка умтулгула. Жолуңар ар дайым ачык болуп, чоң турмушка сапарыңар байсалдуу болсун. Биздин силерден үмүттөрүбүз чоң. Кыргыздын атын чыгарган, ата энеңердин ишеничин актаган жаштардан болосуңар деп мен ишенем. Дагы бир жолу майрамыңар менен! Саламатсыздарбы, ага эжекелер, окуучулар жана ата энелер! Окуу жылынын аякталышы өткөн жылдан айырмаланып тургандыгы баарыбызга белгилүү болуп калды. Кымбаттуу 2019-2020 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктайм. Силер ата энелериңер жана мугалимдериңер менен бирге жашооңордун эң маанилүү бөлүгүн басып өттүңөр. Бүгүн өз мектебиңер менен коштошуп, чоң турмушка аттанып жатасыңар. Жолуңар байсалдуу болсун, келечегиңер кең, бактылуу жаштардан болушуңарга тилектешмин. Урматтуу кесиптештер, баарыңарды окуу жылынын аякталышы, акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктайм. Силердин ишиңерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым чыгармачылык ийгилик каалайм. Саламатсыңарбы, балдарым! Кырдаалга байланыштуу акыркы коңгуроону онлайн түрүндө өткөрүп жатабыз. Эң биринчи заманыбыз тынч, дүйнө элинде байгерчилик болсун. Мына, балдарым, мезгил деген зымырык куш. Силер да мынтип учкан уядан учкан балапандай болуп, өзүңөр окуган алтын уяңардан учуп жатасыңар. Канатыңар талбастан бийиктикке уча бергиле. Ар бириңердин баскан кадамыңар байсалдуу болсун, жүзүңөрдөн дайыма жылмаюу кетпесин. Ким болбогула, кайда болбогула, асыл адамдардан болгула. Дүйнөнүн алып жазуучусу айткандай, Чыңгыз Айтматов, эң кыйыны күн сайын адам болуу деген. Адамдык асыл сапаттарыңарды сактагыла, бактылуу болгула, балдарым. Ак жол каалайм силерге. Термелтип билимине алтын бешик, келгин деп канчаларга ачып эшик, үйрөтөр бул дүйнөнүн көп сырларын ушундай бийик, татаал мугалимдик кесип. Азыркы кезекти 11 жыл билим берип окуткан мугалимдерге. Сөз берсек. Выпускники, в добрый час поздравляю вас с окончанием средней школы. Желаю смело идти к своим мечтам, не бояться перемен в жизни и всегда помнить, что все делается только к лучшему. Пусть с тобой рядом всегда будут любящие тебя люди и верные друзья. Вы нас, учителей, не забывайте и приходите в школу как домой. Сейчас же в добрый путь, друзья, прощайте. Пусть жизнь течет обильной рекой. Байыруу сезим, балалыктан кол үзүп, бакыттарга жетем деген зор үмүт. Көкүрөктө тунук сезим уялайт, кетем деген туура багыт жол түзүп. Ак жол силерге, менин кымбаттуу окуучуларым! Мектепти кимдер сүйбөгөн, окутуп сыйга үндөгөн, адам болмак жол деп тарбия берип үндөгөн. Басымда турсам тилегим, силерге ак жол тиледим, жакшы инсан болуп жашоодо кичиген элге керегим. Мектеп деп согот жүрөгүм, бал үчүн жанып күйөмүн. Турмуштун жолу татаал жол, адашпа, балам, карегим. Басымда турсам тилегим, силерге ак жол тиледим, жакшы инсан болуп жашоодо кичиген элге керегим. Байсалдуу болсун жолуңар, максаттуу болсун оюңар, пайдасы тийсин элиңе турмушта тапкан жолуңар. Бассам да турсам тилегим, силерге ак жол тиледим, жакшы инсан болуп жашоодо тийсен элге керегим. Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, бүчүр жарыл сепкен үрөн гүлдөрүң, алипеңдин алгач бетин ачып мен али эсимде, аны жаттап билгеним. Азыркы сөз Матисакова Гүлбайрада. Саламатсыңарбы, урматтуу бүтүрүүчүлөр! Мына бүгүн биз силер менен көптөн бери күтүп жүргөн күнүбүз дагы келип жетти. Убакыт учкан куш дегендей, мындан 10 жыл мурда силер ушул Жылалды №8 окуу мектебине биринчи кадамыңарды шилтеп келдиңер. А бүгүн болсо канатыңарды каккылап, уядан учканы турасыңар. Ушул канатыңар эч качан кайрылбасын, дайыма бийикке карап учканга аракет кылгыла. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силер ушул мугалимдердин, ата энеңердин үмүтүн актаган балдар, кыздар болушуңарга тилектешмин. 11-класстын класс жетекчиси Кабылова Динарага сөз кезеги. Саламатсыңарбы, урматтуу онлайн түрүндө өтүлүп жаткан акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, агайлар, эжекелер, ата энелер, окуучулар, ошондой эле бүгүнкү акыркы коңгуроо аземинин күнөөкөрү болгон бүтүрүүчүлөр! Баарыңардын 25-май акыркы коңгуроо майрамы менен куттуктайм. Мындан 11 жыл мурун мектептин алгачкы жолу босогосун аттап, билимдин башаты болгон алиппе китебинен окуганды, жазганды, сүрөт тартканды үйрөнүп, ушул күнгө чейин мектепти билим кенчи менен. сугарылып, мектепти аяктап, окуучулук күндөр менен коштошуу алдында турасыңар. Менин сүйүктүү бүтүрүүчүлөрүм, силердин мектеп үчүн алып келген көптөгөн ийгиликтериңер менин жүрөгүмдө. Атап айтсак, бир канча мектеп аралык, райондук ийгиликти багындырган Замирбек кызы Лиля, Калыбек кызы Айгүмүш, алдыңкы окуучулардын катарын толуктаган Жээнбекова Ясина, Абдылаева Аделя, Төлөнова Айтурган, Тургунбаева Асель, Нурланбекова Алтынай, ошондой эле таланттуу менен багындырган сүрөт ышкыбоочулары Салыжан уулу Байыш, Салыжан уулу Жаныш, жаш калемгер Жыгалбек уулу Бекзат, спорт оюндары менен мыкты чеберчилигин көрсөткөн окуучулар Рустамбек уулу Темирлан, Болотбеков Сыймык, Шамил уулу Тимур, Митин Дмитрий жана бир канча медалдын ээси болгон Абдыманап уулу Бектурсун. Силер менен сыймыктанам. Ушул сыйлыктарды бир гана мектеп үчүн алып келбестен, окуу жайларга тапшырган жерде дагы ушундай ийгиликтерди багындырып жүрө бергиле. Балдарым, силердин алдыңарда чоң сыноолор күтүп турат. Мына ошол сыноолорду ийгиликтүү аяктап, окуу жайларга өтүп, мыкты кесиптин ээси болоруңарды мен чын жүрөктөн тилектешмин. Келечек силердин колуңарда. Мен силерге бакубат жашоо, чың ден соолук, сапарыңар байсалдуу болсун, ак жол силерге, балдарым, деп айтып кетет. Биз мектебибиз менен коштошуп жатып, алтындай болгон эже агайларыбызга ийгилик каалоо менен терең таазим этебиз. Биз, 2020-жылдын бүтүрүүчүлөрү, мектепти онлайн аркылуу аяктап жатабыз. Бизден кийинки бүтүрүүчүлөргө эч качан мындай жагдайды каалабайбыз. Урматтуу менин алтындай болгон классташтарым, силер келечектеги өз жолуңарды туура тандап, мыкты кесиптин ээлери болууңарга мен чын жүрөктөн тилектешмин. Кош, эми коштошорго учур келди, балапандай канат какчу кезим келди. Кош эми, классташтар, аман калгын. Кош эми, ак мектебим, кошкун эми. Жалпы бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайм. Чымчыкта сайрап турат ушул күндөр, кээ бириңер куттуу күндөр. Ак жол сага, бүтүрүүчү! Ак жол сага, бүтүрүүчү! Алгачкы аппак барак дептери эсимде, эжекелер мектебим жетелеп, колдон алып, гүлүн алып. Ак жол.